Ассалому алейкум, кандайсыңар? Ден соолуктарыңар жакшыбы, иштериңер, үйдөгүлөр аман эсен жүрүшөбү? Балдар, мына голосовойду угуп койгула. Ушинтип айшене, айшталарды, тууган уруктарды кичине мындай эскертип койгула. Мынтип телефондо алдап чакырып, акча 70 000, 100 000ден алдап алып атат. Мына ушинтип алдап эме кылып атат да. Ушундан баардык группаларга таштап, ошол эмелерге предупреждение берип койгула, а. Алло. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың? Жакшы, жакшы. Жакшы турасыңарбы? Жакшы. Апаңдын номерин берип коесуңбу? Апам сурап атты эле. Ким бул? Мен Айшененин баласы болом. Тойго чакырып аткан экен 25ине. Кайсы Айшенем? Апаң классташым баласымын, Замира деген. 77 менен 57 73 58. Алло. Да. Сен кайсы баласы элең? Чоң баласы. Ким эле атың? Самаган. Азыр каяктасың, Самаган? Шаардамын. Оштасыңбы? Жок, Жалал Абадтамын. Жалал Абадтасыңбы? Айшенем үйдө элеби? Ооба, үйдө эле. Сен машина менен жүрөсүңбү? Ооба.